Ассаламу алейкум. Алла Таалага эсепсиз көп мактоолор айтылсын. Пайгамбарыбызга Алла Тааланын тынчтыгы, ырайымы жана мактоо дуалары болсун. Бакыттын отуз ачкычы деген темадагы сабактарыбызды улантабыз. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы кабыл болгучу дуба. Пайгамбарыбыз хадисинде дуа ибадаттын маңызы дейт. Дагы бир хадисте мусулмандын негизги куралы дуба деп айтылган. Демек, мусулман адам өзүнүн башына келген кандайдыр бир кыйынчылык, мүшкүл болобу же кандайдыр бир муктаждыгы болсо, аны дуба аркылуу чечип алууга толук мүмкүн. Бирок кандай дуалар кабыл болот? Биз биринчи мына ушуну билишибиз керек. Мен сиздерге Юнус алейхиссаламдын башынан өткөргөн окуясын айтып берейин. Юнус алейхиссалам киттин ичинде калган пайгамбар. Көп жерлерде аны киттин ээси же болбосо кит жутуп алган пайгамбар деп айтылат. Юнус алейхиссаламды кит жутуп алган учурда ал киттин ичинде жатып Алла Таалага дуа кылды. Алла Таала анын дуасын кабыл кылды. Бул жерде биринчи көңүл бура турган нерсе дуа киттин ичинде жаткан адамдан айтылды. Эгерде бир адам токойду жоголуп кетсе, ал токойдо деле Алла Таалага дуа кылышы мүмкүн. Аллахым мени мына ушул жерден аман эсен чыгарган деп. Бирок дуа кылып жатып ал эки жакты сөзсүз карайт. Анткени кимдир бирөө көрүнүп калышы мүмкүн деген анда ишеним бар. Эгерде тоонун үстүндө жоголуп кеткен адам болсо, ал тоонун эң бийик жерине чыгып эки жакты карайт. Кимдир бирөө көрүнүп калабы деген үмүт менен. Ал эми Юнус пайгамбар киттин ичинде жатып дуа кылып атат. Анда эч кандай мүмкүнчүлүк жок. Киттин ичинде канча кыйкырбасын эч ким укпайт. Киттин ичинде эмес, ал эгер киттин үстүндө болсо деле көз мелжиген деңизде эч ким укмак эмес, көрүнөт эмес. Алла Таала Юнус алейхиссаламды себептен толук койду, үзүп коюп, андан кийин сынап алды. Юнус алейхиссалам мына ошол киттин ичинде жатып, Алла Таалага Куранда наада деп айтылат, акыры кайрылып дуа кылды 3 ооз сөз менен. Ла илаха илля анта субханака инни кунту миназ залимин. Юнус алейхиссаламдын дуасы 3 бөлүктөн турат. Биринчи Алла Тааладан жалгыз адам. Аллахым, сен ибадат кылууга татыктуу жалгызсың. Сен жардам берүүгө татыктуу жалгызсың. Сен бардык нерседен жалгыз Аллахсың. Андан кийин аны аарулап, эгерде сен жардам бере турган болсоң, эч кимге муктаж болбой жардам бересиң. Эгер сен колдосоң, эч кимге муктаж болбой колдойсуң. Сен бардык кемчиликтен тазасың деп аарулап, андан кийин үчүнчү өзүнүн кемчилигин мойнуна алып, мен бир ушундай өзүнө өзү зыян келтирген бир алсыз пендемин, мени бул жерден сен куткарбасаң башка эч ким куткара албайт деген маанеде Алла Таалага акыры ушул киттин ичинде отуруп дуа кылды. Демек Алла Таала мына ушул дубаны кабыл кылды. Дубада сөзсүз түрдө бир кыйкырып, ыйлап, колду көтөрүп дуа кылуу дагы шарт эмес экен. Дубада кабыл болуусу үчүн эмне шарт экен? Жүрөктүн Алла Таалага барып байланышы шарт экен. Алла Таала анын дубасын кабыл кылды, кит аны деңиздин жээгине алып чыгып бүркүп жиберди. Көпчүлүк адамдар дуа кылган учурда мына ушул Юнус алейхиссаламдын дубасында келген шарттарды аткарышпайт. Бул жерде 4 нерсе шарт болду. Биринчи, Юнус алейхиссалам сыяктуу киттин ичинде отургандай Алла Таала менен байланып, Алла Тааладан ошондой ишеним менен дуа кылуу шарт. Экинчиси, Юнус алейхиссалам сыяктуу биринчи Алла Таалага жалгыздап, экинчи Алла Таалага аарулап, мактап, андан кийин үчүнчү өзүнүн кемчилигин моюнга алып дуа кылуу менен дуа кылса, Алла Таала кааласа бул дубаны сөзсүз түрдө кабыл кылат. Көпчүлүк адамдар Алла Таалага дуа кылган учурда мына ушул шартты эске алган менен турмушта кимдир бирөөдөн жардам сураган учурда бул шарттарды өзү билип билбестен айткан учурлар кездешет. Мисалы, бирөө экинчи бир адамдан карыз сурап барса, биринчи кезекте аны жалгыздайт. Юнус алейхиссалам сыяктуу. Мен ага бардым, буга бардым, эч кимден таппай, үмүт сенде эле калды. Ушуну бири берсең, сен берет деп сага ишенип келдим деп аны жалгыздайт. Андан кийин аны мактай баштайт. Сиз ушундай колу ачык адамсыз. Сиздин жардамыңыз менен канча адамдар бутуна туруп айып кетти. Сиз аябай берешенсиз. Сиз мага да жардам бересиз деп ишенемин деп аны экинчи мактай баштайт. Үчүнчү, өзүнүн кемчилигин мойнуна алып, өзүнүн муктаждыгын айтат. Мен ушундай нерсеге муктаж болуп калып келдим, болбосо такыр келбейт элем. Ушундай зарыл болгон үчүн келип калдым сизге деп муктаждыгын айтат. Демек Юнус пайгамбар киттин ичинде айткан дуанын 3 бөлүгүн биз бул турмушта дайым колдонобуз дагы, бирок Алла Таалагынын астына келип дуа кылган учурда буларды колдонбойбуз. Көпчүлүк адамдар өзүн азыр эле асмандан түшүп калган таптаза периштедей элестетип алып,
Эй Аллахым, мени кайсы күнөө үчүнмүн деп жазалап жатасың деп айткан адамдар дубабыз. Эгер анын күнөөсүн бир кино окутуп тартып экранга кое турган болсок, түрктөрдүн сериясынан дагы узун сериал болуп чыгышы мүмкүн. Күнөөсү ушунчалык көп, бирок анын мойнуна алгысы келбей, мени кайсы күнөө үчүн ушинтип атасың деп Алла Таалага доогурунган адамдар бар. Анын кантип мындай адамдын дубасы кабыл болсун. Алла Таалага дуа кылууну үйрөнөрү. Дуа пайгамбарыбыз айткан бул мусулмандын куралы. Батинкиңердин боосун дагы Алла Таалагадан дуа кылып сурап алган. Өзү Алла Таалага ушундай берилип, ишенип, Алла Таалага дуа кылып, каалаган нерсесин алууга ушундай жүрөгүндө ишенип байлаган адамдар, булар өзүнө бакыттын бир эшигин ачып алган адамдар. Алла Таала баарыбызды ушундай адамдардын катарында кылсын. Кийинки берүүдөн жолуканга чейин сак саламат болуңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллах.